Жазуучу бекенге буруу, бийлик дагына жетүүнүн азаптуу жолунда ар ким өзүнө өзгөчө таланты менен, акыл парасаты менен, иш билгилиги менен эмес, шылуундугу менен. Сократ айткандай, жылаандын тишине тыгылган этти алып жей турган эпчилдиги менен гана жетүүгө болот деп эсептей турган жана ошол оюна аябай ишенген сиздин келечектеги президентиңиздин бул жардамынан бүтүндөй баш тартабыз. Айтматовду окуйм.